Тажик элинин да сабыры бир күн түгөнүп, Эмомали Рахмондун өз билимдигине чекит коюп калышы толук мүмкүн. Мындай пикирин Райымберди Сейдибалиев билдирди. Тажикстандын мурдагы тышкы иштер министринин Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасынын дарегине айткан сөзү. Албетте, тажик бийлигинин Кыргыз элине карата көз карашын даана көрсөтүп турат. Ал Хамрохан Зарифи деген адам жөн гана тажик бийлигинин катардагы күчүгү экени анык. Андыктан биз Кыргыз эли бул акмактын сөзүнө олуттуу маани беришибиз зарыл. Намысыбызды тепселетип, өзүбүз же отурбастан көзүбүздү чоңураак ачалы. Эмес Зарифи сыйынып жаткан Эмомали Рахмондун диктатурасы тууралуу сөз айтпасак болбос. Анткени анын күчүгү Хамрохан Зарифи бизди кыргыздарды кайра революция кыла бересиңер деп мыскылдаганы факт. Биринчиден, Кыргыз мамлекети демократияны туткан, жарандардын ой пикири, каалоосу менен эсептешкен өлкө. Эмомалига окшоп өз элин иттей кордоп, өзүнүн билгенин кыла турган, жырткычтык менен өз элинин жанын ezген, терисинен кайыштилген мамлекет эмес. Кыргызстанга, кыргыздарга суктанган америкалыктарды, европалыктарды жана башка өлкөлөрдү, анын ичинде тажикстандыктардын да көп экенин баарыбыз билебиз. Тажик эли Кыргыз элинин эркиндигине суктанып, Кыргызстандын жарандыгын алууга көчүп келүүгө аракет кылып, Тажикстандын азыркы бийлигинин саясатынан тажаганын айткандары миңдеп саналарында билебиз. Бул жагынан эр болсо, ошол Хамрохан да, анын ээси Эмомали да сабак алчу нерсе толтура. Демек, тажик элинин да сабыры бир күн түгөнүп, Эмомали Рахмондун өз билимдигине чекит коюлуп калышы толук мүмкүн. Экинчиден, Тажикстанды ошол 1991 жылдан бери башкарып келе жаткан Эмомали Рахмон Тажикстанды өзүнүн жеке фирмасына айлантып алганын бүт дүйнө эли билет. Өзүнөн бөлөк эч ким Тажикстанга президент боло албайт, анткени ал бүт элин күч менен, коркутуу менен кармап турат. Бул өтө кооптуу жана тажик эли үчүн чыныгы трагедия. Эмомали өз уулун тажик парламентинин спикери кылып койгон. Бул не деген акмакчылык? Бул кандай деген бийлик? Бул эмне деген хандык? Тажик элинин үстүнөн мынчалык өкүмдарлык кылуу кантип акылга сыйсын? Эмне? Же Тажикстанда Эмомалинин уулунан башка эч ким спикер болууга татыксызбы? Анын гана уулу же кызы бийлик башында болушу керекпи? Тажик эли буга дагы канча чыдайт болду экен? Кыргызстанда эч ким мындай кыла албайт. Анткени Кыргыз эли андайга жол бербейт. Үчүнчүдөн, Эмомали Рахмондун уул кыздары тажик мамлекетинин бардык негизги тармактарын бөлүп алышкан. Финансы тармагында бир кызы, бажы тармагында бири, мамлекеттик мүлктү бири башкарат, шаарларды, облустарды толугу менен Эмомалинин кыздары жана күйөө балдары ээлеп алышкан. Карапайым калк үчүн андай кызматтарга баруу, кенен жеке ишкердик менен алектенүү такыр мүмкүн эмес. Бул кордук эмей эмне? Тажик эли бул абалдан канчалык тажаганын Эмомали менен Хамрохан билбесе, анда алар Кыргызстан тууралуу такыр ооз ачканга акысы жок. Анткени Кыргызстанда мындай нерсеге баатыр мүнөз кыргыз эли жол бербейт. Төртүнчүдөн, бул Хамрохан деген күчүк биздин кыраан уулубуз, Көкчал, кыргыз эли үчүн жанын берүүгө даяр турган баатырыбыздын Камчыбек Ташиевдин өмүр баяны тууралуу сөз салыптыр. Хамрохан, сен да, сенин кожоюнуң Эмомали да Камчыбек уулубуздун бир тырмагына тең келе албашыңарды билесиңерби? Камчы заборду ашкан деп мыскылдапсың. Хамрохан, сен тажик элинин таламын талашып, кожоюнуң Эмомали Рахмондун заборун эмес, атын атап сүйлөй аласыңбы? Жок, албетте. Анткени сенин духуң жетпейт, сенин жаның ширин, жүрөгүң күчүктүккө гана жетет. А биздин Камчыбек Ташиев кыргыз эли үчүн далай оор күндөрдө башын сайып, жанын тегип, кан кечип, от кечип жүрүп көнгөн эр жигитибиз. Кыргыздын чыныгы жигиттери мына ушундай болот. Камчынын мекенчил саясатчы катары басып өткөн жолун Хамрохан сен бир саатына чыдабайсың. Бул анык. Сен биздин кыргыз жигитинин алдында, камчыбыздын алдында эч ким эмессиң. Жанына келип көзүнө тик караганга дагы духуң жетпейт. Ошон үчүн Эмомали ханыңа дагы айтып кой, көзүн чоң ачсын. Камчынын артында калың эл турат, баатыр кыргыз эли турат. Кыргыздар эч качан бирөөгө душмандык кылбайт, бирок катылгандын катыгын берип келген элбиз. Жана ушундай болуп уланат. Эми кыргыз элиме, уул кыздарыма кайрылайын. Кадырман калкым, мен кыргыздын бир аксакалы катары бүт кыргыз журтума кайрыламын. Ынтымакка келгиле, колот-колотко, партия-партияга, саясатчылардын артынан ээрчип бөлүнгөндү токтоткула.
Мамлекетибизди ойлогула, келечегибизди ойлогула, кыргыздын духун жоготпогула, кыргыздын намысын тепселетпегиле, бир муштумга бириккиле, камчыга асылыптыр да деп ойлобогула. Булар бүт кыргыз элине асылып жатат. Биздин ынтымагыбызды тагдыр дагы сынап жатат. Жеке кызыкчылыктарыңарды жыйыштыргыла. Бир муштумга бириккиле, балдарым, кыздарым, бөлүнбөгүлө. Душманга кор болуп калбайлы, чөөлөргө жем болуп калбайлы кыргыз элим деп кошумчалаган ал. Слова бывшего министра иностранных дел Таджикистана в адрес председателя Госкомитета национальной безопасности Кыргызстана безусловно ярко показывает отношение таджикских властей к кыргызскому народу. Понятно, что Хамрухон Зарифи является обыкновенным человеком из ряда креатур таджикских властей. Поэтому мы, кыргызский народ, должны обратить особое внимание на слова этого человека. Мы должны предпринять какие-то меры, вместо того, чтобы сидеть сложа руки и угнетать сами себя в тот момент, как попирают честь кыргызского народа. Теперь поговорим о диктатуре Эмомали Рахмона, которому поклоняется Зарифи, потому что его креатура Хамрухон Зарифи насмехался над нами, кыргызским народом, говоря, что вы во всякое время совершаете революции. Прежде всего, кыргызское государство – это страна, которая ценит демократию и учитывает взгляды и пожелания своих граждан. Это не такое государство, как то государство, которым правит Эмомали, которое угнетает свой народ, делая, что вздумается, которое также изнуряет свой народ. Все мы знаем, что многие американцы, европейцы и другие страны, в том числе таджики, которые восхищаются Кыргызстаном и кыргызами. Мы знаем, что тысячи людей восхищаются свободой кыргызского народа, пытаются получить кыргызское гражданство и эмигрировать и говорят, что они устали от политики нынешнего правительства Таджикистана. В этом отношении и Хамрухону, и его покровителю Эмомали есть чему поучиться. Поэтому терпение таджикского народа может когда-нибудь закончиться, и произволу Эмомали Рахмона может прийти конец. Во-вторых, всему миру известно, что Эмомали Рахмон, который правит Таджикистаном с 1991 года, превратил Таджикистан в свою собственную компанию, в которой никто не может выдвигать свою кандидатуру на должность президента Таджикистана, кроме него самого, потому что он держит весь народ в страхе. Это очень печальная и настоящая трагедия для таджикского народа. Эмомали назначил своего сына спикером таджикского парламента. Это что за глупость? Разве это можно назвать властью? Разве можно обходиться таким образом со своим народом? Или никто в Таджикистане не достоин стать спикером, кроме сына Эмомали? Разве у власти должны быть только его сын или дочь? Сколько еще выдержит этот таджикский народ? Никто в Кыргызстане не сможет решиться на такие действия, потому что кыргызский народ этого не допустит. В-третьих, сыновья и дочери Эмомали Рахмона захватили все ключевые секторы таджикского государства. В финансовом секторе одна дочь, в таможенном секторе другая управляет государственной собственностью, а все города и провинции захвачены дочерьми и зятями Эмомали. Простому народу не удастся занять какие-либо должности или заняться масштабным предпринимательством. Это что за безобразие? Если Эмомали и Хамрухон не знают о том, насколько устал таджикский народ, то они вообще не имеют права говорить о Кыргызстане, потому что храбрый кыргызский народ в Кыргызстане не допустит такого. В-четвертых, эта креатура Хамрухон рассказал о жизни нашего отважного сына Камчбека Ташиева, который был готов отдать свою жизнь за кыргызский народ. Хамрухон, ты знаешь, что ни ты, ни твой покровитель Эмомали не могут сравниться с сыном кыргызского народа Камчбеком Ташиевым. Оказывается, ты поглумился над тем, что Камчбек Ташиев когда-то перелез через забор, а ты сам ради таджикского народа, не то чтобы через забор, переступив через имя своего покровителя, сможешь хоть слово сказать ему? Конечно, нет, потому что у тебя не хватит смелости. Ты трясешься над своей жизнью. А наш Камчбек Ташиев является храбрым человеком, который во многие тяжелые для кыргызского народа дни стоял горой за кыргызский народ, пройдя через многие трудности, через кровь и огонь. Вот таким должен быть истинный кыргызский джигит. Тот путь, который прошел Камчбек Ташиев как патриотический политик. Хамрухон, ты не выдержишь и часа этого пути. Я уверен в этом.
Ты никто перед нашим кыргызским джигитом, ты никто перед Камчыбеком Ташиевым. Раскрой шире свои глаза и передай это своему покровителю Эмомали Хану. Пусть он широко раскроет глаза. За Камчыбеком Ташиевым стоит его народ, стоит героический кыргызский народ. Кыргызский народ никогда ни для кого не становился врагом, но наш народ, который всегда мог постоять за себя и впредь продолжит в том же духе. Теперь я бы хотела обратиться к кыргызскому народу, к своим сыновьям и дочерям. Дорогой народ, я как старейшина кыргызского народа обращаюсь ко всему кыргызскому народу прийти к соглашению. Прекратите делиться на партии, подумайте о нашей стране, подумайте о нашем будущем, не теряйте дух Кыргызстана. Не попирайте честь Кыргызстана, сплотитесь в одно целое. Не думайте, что они неуважительно отозвались в адрес Камчыбека Ташиева. Они неуважительно отозвались в адрес всего кыргызского народа. Судьба снова проверяет наше единство. Отложите свои личные интересы, сплотитесь в единое целое, мои сыновья и дочери. Не делитесь, не позволим врагам уничтожить нас, не позволим им растоптать честь нашего народа, мой кыргызский народ. We'll be right back.